Азия ТВда жаңылыктар топтому жума ичинде өлкө аймагында катталган окуялар жана бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгү менен тааныштырган апталык программасы. Студияда мен Жанар Абдуллаева, саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар түрмөгү менен таанышсак. Президент Садыр Жапаров 2023 жылдын 12 декабрында Бишкек шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасы менен Эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын ортосундагы каржылоо жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Мыйзам 2024 жылдын 18 апрелинде Жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган. Мыйзамдын максаты 2023 жылдын 12 декабрында Бишкек шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасы менен Эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын ортосундагы каржылоо жөнүндө макулдашууну ратификациялоо үчүн зарыл болгон мамлекеттик ички жол жоболорду аткаруу болуп саналат. Каржылоо жөнүндө макулдашуу менен Эл аралык өнүктүрүү ассоциациясы тарабынан Кыргыз Республикасында абанын сапатын жакшыртуу долбоорун ишке ашырууга көмөк көрсөтүү максатында Кыргыз Республикасына 50 миллион АКШ доллары өлчөмүндө кредит берүү каралган. Кредиттик каражаттар төмөнкү максаттарга жумшалат. Абанын сапатын көзөмөлдөөчү автоматташтырылган станцияларды куруу жана модернизациялоо аркылуу абанын сапатын жакшыртуу системасын бекемдөө. Абанын сапатын текшерүү үчүн химия лабораториясын жаңыртуу. Абанын сапатын контролдоо жол жоболорду күчөтүү чөйрөсүндө техникалык көмөк көрсөтүү. Абанын сапатын болжолдоо жана эскертүү ыкмалары. Жеке үйлөрдү жылытуу үчүн таза технологияларды киргизүүгө көмөктөшүү. Бишкек шаарын жашылдандыруунун туруктуулугун камсыз кылуу үчүн ирригациялык системаларды куруу. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Австриядагы расмий сапарынын алкагында аталган өлкөдө, ошондой эле ага коңшулар Чехия, Словакия мамлекеттеринде иштеп жана окуп жаткан кыргызстандыктар менен жолугушту. Жолугушууда расмий сапарынын максаты жана анын алкагында жүргүзүлгөн сүйлөшүүлөр тууралуу учкай маалымат берген төрага мекендештер менен да жолугушуп кетүү негизги пландарынын бири болгонун кошумчалады. Австрия баштаган Европанын өлкөлөрүндө алдыңкы окуу жайларында билим алып, ири компанияларда иштеп жаткан мекендештерибиз арбын экени өтө кубандырат. Бирок Кыргызстан силерди дайыма күтөт. Бул жактан алган билимиңерди жана топтогон тажрыйбаңарды мамлекетибиздин өнүгүшү үчүн жумшап, ири реформаларды ишке ашырууга салымыңарды кошосуңар деген ишеничтемин, деди Нурланбек Шакиев. Муну менен катар Кыргызстанда жасалып жаткан иштерге, жүргүзүлүп жаткан реформаларга токтолгон төрага, биздин башкы максаттарыбыз калктын социалдык абалын жакшыртуу, экономиканы көтөрүү жана бакубат мамлекетти куруу. Ошондой эле жалпы республика боюнча жумуш орундарын түзүү менен чет жерде эмгектенип жаткан жарандарыбызды мекенибизге кайтаруу деп кошумчалады. Андан тышкары көпчүлүк эмгек мигранттарынын негизги планы турак жай алуу экенин белгилеген Нурланбек Шакиев, акыркы жылдарда жеңилдетилген баада ипотекалык үйлөрдү курууга өзгөчө көңүл бурулуп, жыл аягына чейин 5000 батирди ээлерине тапшыруу максатталып жатканын маалымдады. Жолугушуу суроо жооп иретинде уланып, чет жерде жашаган мекендештердин балдарына кыргыз тилин үйрөтүү маселеси да көтөрүлдү. Төрага аталган маселе боюнча алгылыктуу иш-аракеттер көрүлүп жатканын айтып, кыргыз тилин үйрөтүү боюнча заманбап усулдарды иштеп чыгуу тууралуу адистерге тапшырма берерин билдирди. Муну менен катар чет жерде жашаган мекендештердин балдарына керектүү кыргыз тилиндеги китептерди алып берүү боюнча да тийиштүү иштерди алып барууга даяр экенин кошумчалады. Андан тышкары Словакияда 1,5 миңден 4 миңдин тегерегинде кыргызстандык эмгек мигранттары бар экени айтылып, андыктан аталган өлкөгө Кыргызстандын элчилигин ачуу демилгеси да көтөрүлдү. Ошондой эле ортомчу агенттиктер аркылуу чет өлкөлөргө ишке орношуу ар кандай тобокелдиктер менен коштолуп жатканын белгилеп, аларды жөнгө салуу маселеси айтылды. Төрага бул жаатта да жакында эле тиешелүү мекемелер менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөнүн маалымдап, чет жерде ишке орноштуруу маселесине байланышкан мамлекеттик механизмди иштеп чыгуу каралып жатканын белгиледи. Эскерте кетсек, жолугушууга депутаттар Элдар Абакиров, Ырысбек Атажанов, Гулия Кожокулова, Миргүл Темирбаева, Кыргызстандын Австриядагы атайын жана толук ыйгарым укуктуу элчиси Төлөндү Макеев, ошондой эле Жогорку кеңештин аппаратынын жетекчиси Алайбек Алымбаев да катышты. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, ошондой эле министрлер кабинетинин мүчөлөрү Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында Жамиля мюзиклинде болушту. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун повестинин негизинде коюлган мюзикл оригиналдуу музыка, поэзия, видеоконтент, көркөм жасалга, заманбап сценография, кыргыз элинин салттуу маданияты, фольклордук, хореографиялык жана вокалдык чыгармачылыгын айкалыштырат.
Жалпы республикалык тестирлөөгө байланыштуу Бишкектин 26 мектеби онлайн окутууга өттү. Бул тууралуу шаардык мэрия кабарлайт. Маалыматка ылайык 18 майдан 20 майга чейин Ленин районунун 9, 13, 31, 68, 72, 84, 93, 96 мектептери аралыктан окушат. Ал эми 22, 24 май күндөрү 1 май районунун 6, 24, 27, 28, 69, 83 мектептери онлайн окутуу режимине өтөт. Свердлов районунда 18 майдан 20 майга чейин 1, 4, 38, 65, 66, 94 мектептерде, ал эми Октябрь районунда 22 майдан 24 майга чейин 3, 39, 62, 63, 64, 88 мектептеринде онлайн окутуу жүргүзүлөт. Ош шаарында бүгүн энелердин күнүнө карата өлкөнүн 7 дубанынан келген 200дөн ашуун энелер жөө жүрүш өтүштү. Муниципалитетте маалымдашкандай, анда улуттук баалуулуктарды сактоо чакырыгы айтылды. Ак элечек кийген аялдар жөө жүрүштү Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрынан баштап Борбордук аянттан өтүшүп, Токтогул Сатылганов атындагы эс алуу багына чейин барышты. Ал жерде Ош, Баткен жана Жалал Абад облустарынан келген кол өнөрчүлөрдүн көргөзмөсү көрсөтүлүп, Ош шаардык маданият башкармалыгы тарабынан даярдалган концерттик программа тартууланды. Тазалык муниципалдык ишканасы жооптуу кызматкерлерди өз командасына жумушка чакырат. Муниципалитеттен билдиришкендей, ишканага жүктөөчүлөр жана айдоочулар керек. Айлык акысы жумушуна жараша эсептелет жана орточо 35 000 45 000 түзөт. Иштөө убактысы 7 саат. Бардык суроолор боюнча Ростовская көчөсү 19Б дарегине жана 0502 02 0003 номерине кайрылсаңыздар болот, деп айтылат маалыматта. Эми кезекти узап бара жаткан жума ичинде кабарчыларыбыз тарабынан даярдалган материалдарга берсек. Эл аралык балдарды коргоо күнүнүн урматына Тышкы иштер министрлиги жана Бишкек шаарынын мэриясы, ошондой эле Кыргызстандагы 13 элчилик менен биргеликте дипломатиялык кайрымдуулук жарманка өтүп, анда ар бир элчилик өзүнүн улуттук тамак аштарын, эксклюзивдүү буюмдарын шаар тургундарына тартуулашты. Ачык асман алдында өткөн жарманке жана анын максаты тууралуу Зарема Жейналиева баяндайт. Бүгүн Борбор калаада эл аралык балдарды коргоо күнүнө карата кайрымдуулук жарманке өтүп жатат. Бул жарманкеге жалпысынан Кыргызстандагы 13 элчилик катышууда. Ар бир элчилик өзүнүн улуттук тамак ашын жана буюм тайымдарын коюп, ушундай чоң жарманке өтүп жатат. Бул жарманкеден түшкөн каражат балдар үйүнө жана ошондой эле мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жумшалмакчы. Charity fair, which is organized by Ministry of. Бүгүнкү 13 элчилик катышып жаткан бул жарманкеге биз дагы Индия элинин улуттук тамак аштары, азем буюмдары жана Индия элинин маданиятынын бир бөлүгү болгон мехенди, башкача айтканда хына менен сүрөт тартуу, Индиянын кездемелеринен тигилген буюмдарды, аксессуарларды шаар тургундарына тартуулайбыз. Бүгүнкү Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлиги менен биргеликте уюштурулган жарманкеден түшкөн каражаттарды бөбөктөргө арнайбыз. 3 schools, whatever money was collected in this fair. Кыргызстандын Тышкы иштер министрлиги Бишкек шаарынын мэриясы менен биргеликте чөт өлкөлүк дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн катышуусунда уюштурулуп жаткан бул иш-чара акыркы 30 жылдан бери өткөрүлүп келет. Өзүңөр тиктигер мунун баарын. Жакшы, жакшы. Ой, сон эмнеден? Сон абдан жакшы. Рахмат силерге. Рахмат силерге катышып атканыңарга, рахмат силерге ийгилик. Силер да балдарсыңар. Майрамың бар. Чоң рахмат. 1-июнда балдардын майрамы болот. Ошого карата Тышкы иштер министрлиги биздин негизги майданда, Бишкек майданында ярмарка өткөрөт. Бул ярмаркага элчиликтер катышат, чет мамлекеттин элчиликтери, консулдарды, дипломаттар өзү баарын даярдайт, өз колу менен тамак даярдашат, үйдөн болгон немени алып келишет. Анын биздин жарандарга, ушу Бишкекте тургандарга арзан маанде bunun баары сатылат. Биздин жарандар аябай күтүшөт бул майрамды. Эмчи абдан кызык. Биякта Бишкекте болуп эле Германиянын же Франциянын товарларын сатып алса болот арзан түрдө. Бүт чогултулган акчалардын баары биздин подшефный мекемелерге берилет. Саат 10:00 башталган жарманке 18:00 чейин уланат. Дипломатиялык жарманкеде дүйнөнүн ар кайсы өлкөлөрүнөн келген уникалдуу буюм тайымдарды жана сувенирлерди табууга болот. Зарема Жейналиева, Нурбек Нурлан уулу, Бишкек шаары.
Акыркы коңгуроо салтанатында акча чогултууга тыюу салынды. Билим берүү жана илим министрлигинен билдиришкендей, мындай буйрук баардык билим берүү мекемелерине тиешелүү. Ага ылайык мектеп директорлоруна, бүтүрүүчүлөрдөн жана алардын ата-энесинен майрамдык иш-чараларды өткөрүүгө акча чогултууга болбойт. 25 майда жыл сайын өтүүчү акыркы коңгуроо салтанатында мектептен сырткары иш-чараларды уюштурууда ар кандай максатта акча чогултууга тыюу салынды. Салтанат өтчү күндө коопсуздук маселеси райондук, шаардык билим берүү бөлүмдөрүнүн жетекчилерине милдеттендирилди. Буйрукту аткарбаган билим берүү уюмдарынын жетекчилерине кызмат орундарынан бошотууга чейинки тартиптик чаралар көрүлөт. Билим берүү жана илим министрлиги мектептин аймагынан сырткары өткөрүлгөн салтанаттуу иш-чараларда окуучулардын өмүрүнө, коопсуздугуна ата-энелер жооптуу экендигин эскертти. Ошондой эле райондук, шаардык билим берүү бөлүмдөрүнүн жооптуу кызматкерлери тарабынан күнү-түнү көзөмөлдөөнү уюштуруу тапшырмасы коюлду. Министр канчалык эскертүү берип, тыюу салынганы менен майрам үчүн акча чогултуулар токтобой жаткандыгын билдирет. Чектөө болот. Биринчи ошол бүтүрүү экзамендерине карата. Демек, ата-энелер бул калган ата-эненин колунда. Кымбат кийим кийип, кымбат ресторан жалдап, кымбат акча топтоп, анан мындай ушул колунда жок балдардын ортосунда ар кандай өксүктөрдү жаратпаш үчүн биз мектептин территориясында андай чоң иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салган. Мектептен сырткары өткөн салтанаттар кортеж менен шаар айлануу же жаратылышка чыгып эс алуу, кафе-ресторандарда белгилүү аземдерин милиция көзөмөлгө алат. Бул күнү атайын рейд өтүп, аймактык тескөөчүлөр күчөтүлгөн тартипте иштешет. Анткени менен мектепти аяктап жаткан бүтүрүүчүлөр бул күндү майрам катары эсте кала тургандай өткөрүүнү каалашат. Кортежге уруксат болсо абдан жакшы болмок. Мектептен тыюу салынбай, анткени биз 11 жыл окуп, ушуну 1 жылда бир боло турган нерсе үчүнчү. 25 майда кортеж кылгым келет эже. Кортеж менен мындай эсте калаардуу күн кылып өткөзгүм келет. Азыр ар закондор чыгып кетти го, каршы болушчу. Көңүлдүкүдө өткөзүп эсте каларлык кылып, кийин дагы ушул видео сүрөттөрүбүздү көрөбүз деп жакшы даярдандык, жакшы деңгээлде өткөзүүбүз келет. Быйыл өлкө боюнча 9-классты 128 миңден ашуун, 11-классты 73 миңден ашуун бүтүрүүчүлөр аяктайт. Бул бүтүрүүчүлөрдүн арасында оюн күлкү менен бирге жоопкерчиликти сезип, коопсуздук биринчи орунда деген пикирдегилер да бар. Көп каражат коротпостон эле майрам күнү шаңдуу өткөрүүнү пландап жаткан бүтүрүүчүлөр жок эмес. Аларга кээ биркилердин ата-энеси каршы болушу мүмкүн. Бир жагынан алдыга тура биздин ден соолугубузду, коопчулугубузду ойлошот. Биз жаш болгон үчүн ошентип ойлойбуз. Бирок негизинен кортежге деген мен деле андай өткөрөлү деген оюм жок. Бирок сөзсүз ойноп, күлүп, бир үйдө отуруп, ошол деле жетиштүү деп ойлойм. Былтыркы жылы президент Садыр Жапаров май айында мектептерде акча чогултууга тыюу салган жарлыкка кол койгон. Анда акча чогултууга мектептердин алдында коомдук фонддорду түзүүгө да тыюу салынып, ага жол берген мектеп директорлору жана мугалимдер жоопко тартылары эскертилген. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары. Ош шаарында биринчи эл аралык Салам Ош 2024 туристтик жарманкеси өттү. Иш-чарага Соода өнөр жай палатасынын жетекчиси Темир Сариев, президенттин Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнөн келип катышышты. Улуттук баш кийимдерди жаңылаган чебер Жанара Исмаилова элечек менен калпактын түрүн тигип келет. Айтымында элечек кийүүнү каалагандар көбөйүп, буйртма бергендер арбыды. Акыркы жылдары чет өлкөдөн келген туристтер да кызыгып сатып алышууда. 8 жылдан бери улуттук баш кийим тигип келем. Себеби ушу акыркы жылдары кыргыз энелери ушу улуттук кийимге көбүнчө басым жасап атат. Ошол себептен улуттук кийим чыгарганыма 8 жыл болду. Бул общий мындай көлөмү бардыгы улуттук кийим немеге окшош, элчек окшош, бирок азыркы заманга ылайыкташтырып, жеңилдетип, жумшак кылып, жууганга ылайыкташтырып чыгарып койгонбуз. Элечектердин түрү өтө көп. Күң элечек, байбиче элечек, жаш келиндердин элечеги, 40 улуу орто жаштагы элечектер бар. Любой демеде азыр Кыргызстандын кай жерде кыргыз болсо бардык жака жеткирүү демеси менен тигип берип атабыз.
Туризм тармагында кызмат көрсөткөн 60тан ашык уюм жана мекемелер, анын ичинде Түркменистан, Өзбекстан, Орусия жана Кытайдан келген 40тан ашык ишкерлер туризм тармагында өз кызматтарын көрсөтүштү. Ош шаарында өтүп жаткан биринчи эл аралык Салам Ош 2024 туристтик жарманкенин мааниси чоң. Туризм экономиканы өнүктүрүүгө жагымдуу шарттарды түзүп, жумуш орундарын камсыз кылат, жергиликтүү тургундардын жашоо шартын жакшыртат. Эртең ошо жерлерге алып чыгышат. Ошол кайсы жерде туристик базалар бар, тейлөөлөр кандай, жанагындай жатаканалар кандай тропаны деп койчу да? Жок, тропа. Туристик аянтчалар бар, ушуларды көргөзүп, булар өздөрүнүн көздөрү менен көрүп чыгыш керек да. Анан албетте келишимдер түзүлөт. Эми бул бир күндүк иш эмес. Бул биз аракет кылышыбыз керек. Жөндөн жөн өзү кетпейт. Биз баарыбыз чогуу болсок, анан ушуга максат кылып койсок, анан кийин ушу жолду коркпой бассак, биз жыйынтыкка келебиз. Биздин ушу негизги максатыбыз ушу Кыргызстанды өркүндөтүү, Кыргызстандын туристтик потенциалын жайылтуу. Бул 3 күндүк иш-чара. Бүгүнкү иш-чарага Кыргызстандын ушул башка областтарынан дагы туроператорлор, ишкерлер, ушу кызыктар адамдар келип катышып атышат. Эң негизгиси бул жерде эл аралык болгондуктан Өзбекстан, Түркменистан, Россиядан, ушу кошуна мамлекеттерден келип атышат. Расмий делегациялар келип атат. Ошо туроператорлор келип атат. Негизги ушул бүгүнкү иш-чаранын максаты бул ушул биздин Кыргызстанды, жалпы ушул Ош облусубуздун потенциалын, туристтик потенциалын көрсөткөнгө. Бул жерде дагы тарыхый өзүбүздүн жерлерибиз бар. Аябай кызыктар болуп атат башкалардын тарыхыбызга. Мындай кооз табиятыбызга бизге баягы суктанышат. Азыр бул жерге көрүп экспозицияларды көрүп кетишти. Биздин ишкерлердин ошо туристтик багытындагы өзүнүн жасаган продуктыларын, кандай ушу кызмат көрсөткөн ушу экспозицияларды көрсөттү. Азыр бул форумдан кийин мына башка направление, башка багыт боюнча бетме-бет жолугушуулар болот. Ушул жерде ошол эл аралык ошол биздин партнерлор менен биздин жергиликтүү ишкерлер ушул туризм багытында гана эмес, башка багытында дагы бетме-бет жолугушуулар болуп, келишимдерге кол коюлат. Ошондой эле 30дан ашык кол өнөрчүлөр жана туристтик кызматтар сунуштаган көптөгөн фирмалар өз буюмдарын көргөзмөдө коюшту. Анда айтылгандай, ата мекендик өндүрүш, Кыргызстандын жаратылышынын байлыгы, кооз жерлери, туристтик дарамети да баса белгиленди. Мурда эгерде туризмди биз Ысык көл менен эле элестетип, Ысык көлгө эле байлап жүргөн болсок, азыркы учурда ушул Ош областынын аймагында эле Баткенде, Жалал Абадта, Нарында, Таласта өзүнчө бир туристтик объектилер түзүлүп, өзүнчө бир жаңы бир ошо туристтик рыноктун жаңы бир нишалары, ошон эмелери пайда болду да. Ошондуктан ар бир нерсени мындай бир берүү, ошон туристке сунуш кылуу бул өзүнчө бир мындай чеберчиликти талап кылат да. Ошондуктан биз канчалык көбүрөөк баарлашсак, канчалык биз кошуналар менен келечектеги потенциалдык туристтер менен көбүрөөк баарлашкан сайын ошончолук биздин тажрыйбабыз ашат дагы. Анан кийин сөзсүз ошо эл аралык стандарттарга жооп бере турган туристтик жайлар, альпинисттик лагерлер, боз үй лагерлери, ошол жанагы түштүктөгү эң бийик чокуу болгон Ленин пикке чыга турган туристтерди чакырган бир жакшы бир иш-чара болуп атат деп ойлойм. Туристтик көргөзмө жарманкеде туристтик компаниялар жеке ишкерлер өз тармагын тааныштырып, өндүрүшчүлөр азык-түлүктөрүн көрсөтүштү. Туризм тармагында көп тармактуу кызматташтыкты мындан ары чыңдоо жана туристтик потенциалды көрсөтүү мүмкүнчүлүктөрү каралды. Тараптар өздөрүнүн келечектүү долбоорлорун жана кызматтарын көрсөтө алышты. Кыргыз Республикасынын туризм тармагындагы уникалдуу мүмкүнчүлүктөр менен да таанышты. Гүлжан Ажиматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары. Ош облусунун ички иштер башкармалыгында Кыргыз Республикасынын ички иштер органдарында кызмат өтөп, кызмат учурунда курман болгон кызматкерлерди эскерүү иш-чарасы болуп өттү. Иш-чарага отставкадагы милициянын генерал-майору Расулберди Райымбердиев, ардагерлер кеңешинин төрагасы Курсан Камчиев жана кызмат учурунда каза болгон кызматкерлердин жакындары катышты. Эскерүү иш-чарасынан кененирээк кийинки сюжетте.
Ош облусунун ички иштер башкармалыгында ички иштер органдарына кызмат өтөп, кызмат учурунда курман болгон кызматкерлерди эскерүү иш-чарасы болуп өттү. Кызмат учурунда курман болгондордун айкелине гүл чамбарлар коюлуп, аларга багышталып Куран аят окулду. Андан ары иш-чарага чакырылган коноктор жана башкармалыктын өздүк курамынын 1 минуталык эскерүү учуру орун алды. Башкармалыктын башчысы Нурланбек Бурканов кызмат учурунда каза болгон кесиптештерди эскерип, алардын эрдиктерине токтолду. Биздин кесиптештерибиз өзүнүн кызмат милдетин так аткарып жатып, өмүрүн садака чаап, ушул эгемендүү мамлекетибиздин мындан ары өнүгүп өсүүсүгө өзүнүн салымын кошту десек биз жаңылышпайбыз. Мындан ары ушул биздин кесиптештерибиздин арабызда ушул каза болгон кесиптештерибиз болбосо экен деп тилейбиз. Ушул тизме токтосо, мен ушул жакындарга ушул жагдайдан пайдаланып айтып кетет элем. Ушул биздин кесиптештерибиздин аткарган иши, кылган кызматы түбөлүктө биз менен эсибизде унутулгус түбөлүктө калат деп ишендирип кетемин. Жетекчи өз сөзүндө 2024-жылы кыргыз милициясынын түзүлгөндүгүнө 100 жыл толгондугун, мындан ары милициянын катары кемибесин деп айтып өттү. Андан ары башкармалыктын башчысы эскерип жаткан кесиптештердин жубайлары жана жакын туугандарына таазим кылуу менен аларга арналган белектерди тапшырды. Тынчтык мезгил болгону менен ушул коомдук тартипти сактоо, кылмыштыкка каршы күрөшүү жаатында иштеп жаткан кызматкерлердин өмүрү күндө тобокелде деп айтсак болот да. Анткени кайсыл жактан кандай кылмыш чыгып калат, кандай адамдын оюнда кандай иштер бар эч ким билбейт. Ошонун бардыгын тынчтыкты сактоо үчүн күнүнө көптөгөн кызматкерлер кызматка чыгышат, өз милдетин аткарыш үчүн. Ошондой мезгилдердин кээ бир учурларында ушундай кайгылуу окуялар болуп турат. Бизде мына бүгүн Ош областында өтүп кеткен кызматкерлер, мына көпчүлүгү биз өзүбүз бирге чоң иштеген кызматкерлердин ушу өмүрү кыйылган. Бул кызматкерлер эң жаш күчкө толуп турган мезгилинде келечектен көптү үмүт кылып, өздөрү жакшы пландар түзүп турган ушундай жаш чагында өмүрү кыйылып калды да. Бизден бул кызматкерлердин бардыгына баш ийип таазим кылабыз. Өз кезегинде баатырлардын жакындары жана достору да эскерүү сөзүн сүйлөшүп, алардын элеси унутулбай, эмгегин баалаган ички иштер органдарынын кызматкерлерине да ыраазычылык билдирип өтүштү. Министерстводан, НВДдан, УВД, область УВДда ар жылы ушул өтүп кеткен кызматкерлердин эскерүү күнүн дайыма белгилеп турушат. Буларга чоң рахматыбызды айтабыз. Эстен чыгарышпайт дайыма. Ар бир ушул келиндер, эжелер балдарына, күйөөлөрүнө келип ушундай эскерүү күнүнө келип турушат дайыма жылдача. Буларга чоң рахматыбызды айтабыз. Ушундай биздин эрдиктерине эстеп, ошолордун эстен чыгарышпайт да, жылда ушундай эскерүү күнүн эстеп турушат. Ушу жаткан жерлери жайлуу болсун. Эске салсак, Кыргыз Республикасы эгемендүү өлкө болгондон бери Ош облустук ички иштер башкармалыгынын 41 кызматкери кызмат учурунда каза болгон. 15 май күнү ички иштер органдарынын катарында кызмат өтөп жатып, кызматтык милдеттерин аткаруу учурунда курман болгондорду эскерүү күнү катары белгиленип келет. Кызмат учурунда каза болгон кызматкерлердин ысымдары ички иштер бөлүмдөрүнө жана көчөлөргө ыйгарылып келет. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары. Орто Азияда сел жана башка табигый кырсыктарга, аярлуу коомчулуктарга алдын ала гуманитардык жардам берүү жана кырсыктардын тобокелчилигин азайтуу долбоору Ош облусунда иштеп келет. Бүгүн бул багытта иш алып барган тиешелүү кызматтар жана уюмдар чогулуп, табигый кырсыктардын жабыркаган жарандарга жардам берүү маселесин талкуулашты. Кененирээк кийинки сюжетте. Өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу, өзгөчө кырдаалдардын пайда болуу тобокелчилигин мүмкүн болушунча азайтууга, ошондой эле адамдардын ден соолугун сактоого, айлана чөйрөгө келүүчү зыяндардын жана материалдык жоготуулардын көлөмүн төмөндөтүүгө багытталган алдын ала жүргүзүлгөн чаралардын комплекси.
Нускайым Кутманова Араван райондук жалпы дарыгерлер практикалык борборунун ден соолукту чыңдоо каанасынын башчысы. Анын айтымында түрдүү кырсыктардын алдын алууда Кызыл Ай коому менен биргелешип иш алып баруу өз жемишин берүүдө. Көз оорулар боюнча азыркы мына ковид боюнча, иммунизация боюнча жана азыр жүрүп аткан көкүлүш деген оорулар боюнча алдын алуу иштерин бирге алып барабыз ушулар менен дагы биргеликте. Андан сырткары жанагы ар түрдүү кырдаалдар, коркунучтуу кырдаалдар болуп атпайбы? Ошол мезгилдерде дагы бизге Кызыл Ай коому көп жардамдарды көрсөтүп, жанагы тез ага турган каналдарга жандай белгилерди коюп берди. Балдарга сууга жакын келбегиле, же болбосо сууда чөмүлүүгө мүмкүн эмес деген белгилерди анча-мынча жерлер суу алып кеткен жерлерге жардам берет. Андан сырткары жана социалдык өнүктүрүү боюнча жакыр катмардагы адамдарга дайым жардам көрсөтүп келет. Табигый кырсыктар тобокелдигин азайтуу маанилүү экендигин катышуучулар талкуулашты. Суу ташкындары, жер көчкүлөр жана жер титирөөлөр сыяктуу өзгөчө кырдаалдар учурунда тобокелдиктерди түшүнүп, аларды башкара билүүгө жана коопсуз жүрүм-турумга үйрөнүп, алдын алуу чараларын алып баруунун зарылдыгы айтылды. Өзгөн району негизинен кооптуу аймакка кирет. Анын ичинде биздин Куршаб айылында дагы кооптуу аймактарыбыз бар. Кайнар айыл деген, Шагым айыл деген, ушу Куршаптын ичиндеги эле Шор суу каналынын бойлору ушу кооптуу болуп эсептелет бүгүнкү күндө. Анан биз ушул 2 жылдан бери Кызыл Ай коому менен ушу байланышып, кызматташып келебиз. Булар бизге барып, ушу окууларды, тренингтерди өткөзүп, мектептерде, ошол биздин коллективде эл арасында бир канча жолу окууларды, тренингтерди өткөзүп, элдерге түшүндүрүү иштерин, кандай ушу кооптуу абалда кандай кылып ушул сактанышыбыз керек. Ошол ар бир мекеме уюмда ушу схемаларды түзүп, карталарын түзүп, кайсыл жак менен качыш керек, кайсы жерге жашыныш керек, ошого окшогон окууларды тез өткөзүп келет бизге. Андан сырткары бул Кызыл Ай коому бизге ошол инвентарлар менен камсыз кылган, ошол суу сордургуч аппарат, микрофондору, лопатка, баягы кирка деп коет, кувалды деген ошо носилка, кыскасы эмне керектүү болсо ошонун баардыгын бизге Кызыл Ай коомунан камсыз кылып, ошол бир кабинетти ошол Кызыл Ай коомунун эсебинен ремонт кылып, ошол жерде мебелдер менен, инвентар менен камсыз кылган бүгүнкү күндө. Орта Азиядагы сел жана башка табигый кырсыктарга аярлуу коомчулуктарга алдын ала гуманитардык жардам берүү жана кырсыктардын тобокелчилигин азайтуу долбоорунун Ош облусу боюнча координатору Темирлан Мамасалиев биргелешип иш алып баруу чараларын ортого салды. Ар бир айылга атайын өзгөчө кырдаалдарга даярдык көрүүгө максатында 20 кишини окуттук. Аларга тиешелүү шаймандарды алып бердик, формаларды алып бердик. Ошол өзгөчө кырдаалдар каттала турган болсо, алар жергиликтүү бийлик органдары келгенге чейин, МЧС келгенге чейин, же болбосо Кызыл Ай жетип барганга чейин биринчи жардамды мына ошол жергиликтүү команда көрсөтөт, чара көрүүнү. Ошондой эле бүгүнкү күндүн чогулуштун максаты ушул жергиликтүү бийлик органдары менен жана гуманитардык уюмдардын ортосунда көпүрөнү куруу деп айтсам болот. Анткени ортосунда кээде түшүнбөстүктөр же болбосо маалыматтын жетишсиздиги болуп калат. Ошон үчүн бүгүнкү чакырган коноктор жергиликтүү бийлик органдарынан жана гуманитардык уюмдарды чакырып отурабыз. Мына ошол арасындагы байланышты күчөтүү жана биздин жасап аткан иштерибиз эффективдүү жана даректүү болсун деп. Бул жаатта чечүүнү талап кылган өзөктүү маселелерге көптөгөн инфраструктуралардын начарлашы, мамлекеттик мекемелердин өзгөчө кырдаалдарда жооп кайтаруу үчүн даяр эместиги, же болбосо начар даярдыгы, жана дареметти чектелүү болушу, жооптуу органдардын баардык деңгээлдерине табигый кырсыктардын тобокелдигин азайтуу жана тиричиликке туруктуулугу өнүктүрүү жөнүндө маалыматтын аздыгы кирет. Ченемдик укуктук базанын бар экендигине карабастан аны ишке ашыруу жана көзөмөлдөө механизмдери жок, каржылык жана кадрдык ресурстар чектелүү болушу да маселе жаратат. Ага карабастан биргелешкен алдын алуу чараларын күчөтүү жаатында иштер улантыла бермекчи. Гүлжан Ажиматова, Муслимбек Ахмеджанов, Ош шаары.
Ош облусунун Аксы, Ала Бука жана Араван райондорунда чек арага жакын аймактарда жашаган аялдардын өз ара жардам көрсөтүү топтору тынчтык куруу процессинин негизги катышуучулары жана демилгечиси болуп келет. Кыргызстан менен Өзбекстандын чек ара аймактарында жашаган аялдардын арасында 45 өз ара жардамдашуу топтору түзүлгөн. Ош шаарында жергиликтүү өз алдынча башкаруу жана мамлекеттик органдарынын, өнөктөштөрдүн, инвесторлордун өз ара жардамдашуу топторунун жана Өзбекстандык өнөктөштөрдүн катышуусунда долбоордун жыйынтыктоочу иш-чарасы болуп өттү. Ага биздин кабарчыбыз Гүлжан Ажиматова да катышып келди. Кененирээк кийинки сюжетте баяндайт. Активист Азада Кыдыралиева Жалал Абад облусунун Аксы районундагы Өлөң булак айылынын тургуну. Чек ара аймактарынын тынчтык орнотуу процессине активдүү катышкандардын бири. Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосунда чектеш аймактарына кызматташтык аркылуу өнүгүү долбооруна катышып, Кашка Суу айыл өкмөтүнүн Өлөң булак жана Кашка Суу айылдары ал жерде 120 аял бул долбоордун алкагында группалары болду. Биз негизинен бул долбоорлор алкагында көптөгөн окутууларын өтүшүп, аялдарыбыз билимдерин өркүндөтүп, эң негизги жашоого болгон көз карашы өзгөрүп, өздөрүнө ишеним пайда болуп, мурда унчукпай эле үйүндө отурган аялдар болсо, азыр өздөрүнүн оюн эркин билдиришип, айылдагы коомдук угууларга, ар кандай жыйналыштарга катышып, ошондой эле кичинекей жумушчу орундарын болуп, кичи бизнестерди баштай алышты долбоордун алкагында. Ушундай эле иш-аракеттерди Ош облусунун Араван районундагы Чек Абад айылында алып барган айымдардын бири Пайызхан Нурматова. Араван районунун Чек Абад айыл өкмөтүндө Кыргызстан менен Өзбекстандын аймактарында кызматташтык биргеликте өнүгүү долбоорунун проектинде биз 58 аялдан 8 группа болуп түзүлдүк. 8 группанын ичинде биз 8 группа болуп түзүлдүк. Бизде ушул проекттин жетекчилери колдоп, бизге азыр 8 швейный машина, 2 теплица, 2 мотоблок, сулуулук салонун ачып беришти, жана ошондой эле тамчылатып сугарууларды жана окутууларды өтүштү. Ушул проекттин эсебинен биз азыр ушул учурда азыр бизде 58 аял иштеп жатышат, бардыгы. Коңшу мамлекеттердин ортосундагы өнөктөштүктү жана кызматташтыкты чыңдоо максатында ишке ашырылып жаткан Кыргызстан менен Өзбекстандын чек ара аймактарында кызматташуу аркылуу биргеликтүү өнүгүү долбоору Бириккен Улуттар уюмунун азык-түлүк жана айыл чарба уюму Калк фондунун колдоосунда эл аралык толеранттуулук үчүн фонду тарабынан ишке ашырылды. Негизинен бул Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасындагы жамааттарда жашаган айымдардын, жаш кыздардын, келиндердин тынчтыкты куруудагы ролун, анан дареметин жогорулатуу болчу. Акыркы 2 жылда биз негизинен ушул эжекейлерди өзүнүн оюн эркин сүйлөп, айтып, жамааттын ишине катышып, үйдө эле отуруп эмес, эгерде жамаатта эмес бардыгыбыз да. Ошондуктан мисалы келки айтабыз, мектептин ортосундагы чат-чата конфликттер бар балдардын арасында, же болбосо жамаатта баягы кечинде жүргөндө караңгылыкта корконуу учурлар болот. Ошого айымдар өздөрү башташты. Ушул бизди баягы кыйынчылыктар тудурган көйгөйлөр. Булар биздин проблемаларыбыз. Ушуларды чечип берсеңиздер жакшы болот деп, комсулар менен байланыштары бар, бир жергиликтүү өз алдынча органдар менен байланышып, сүйлөшүп башталды. Долбоордун алкагында Кыргызстан менен Өзбекстандын чек ара аймактарында жашаган аялдардын арасынан 45 өз ара жардамдашуу топтору түзүлгөн. Топторду түзүүнүн негизги максаты жамааттардын аялдарына колдоо көрсөтүү жана аларды экономикалык жактан бекемдөө, коомдогу социалдык экономикалык жашоону чыңдоо. Жалпысынан тайпаларда 340 кыз, келиндер жана жаштар катышкан. Ошондой эле өз ара жардамдашуу топторунун мүчөлөрүнүн дареметин жогорулатуу максаты менен 36 бизнес долбоору техникалык колдоого алынган. Аялдар тарабынан ишке ашырылып жаткан бизнес долбоорлор бал өндүрүү, жашылча жемиштерди кургатуу, курут өндүрүү, туризмди өнүктүрүү, кийим тигүү, күнөскана жана канаттуулар чарбачылыгын иштетүү, органикалык жер семеткичтерди өндүрүү, бышырылган азыктарды өндүрүү, малина өстүрүүгө багытталган. Бул долбоор чек ара аймактарында жашоо шарттарын жакшыртуу жана туруктуу өнүгүүгө көмөктөшүү үчүн биргелешип иштөөнүн маанилүүлүгүнө багытталган. Гүлжан Ажиматова, Муслимбек Ахмеджанов, Ош шаары. Венгриялык графикалык сүрөтчү, плакатчы, акын жана мультипликатор Орос Иштевандын баш сөөктөр оптикалык иллюзиялар көргөзмөсү ачылды. Көргөзмө Кооператив атындагы Кыргыз улуттук көркөм сүрөт музейинде өтүп, искусство сүйүүчүлөрүнө так жана кыска стилдеги, ошондой эле оптикалык жана мейкиндик иллюзиялары, парадоксалар сыяктуу чебер эмгектери тартууланды.
так жана кыска стилдеги оптикалык мейкиндик иллюзиялары жана парадоксалары менен атактуу венгриялык графикалык сүрөтчү, плакатчы, акын жана мультипликатор Иштван Оростун эмгектери Гапараитиев атындагы Кыргыз улуттук көркөм сүрөт искусство музейинде ачылган көргөзмөгө коюлду. Венгриянын Кыргыз Республикасындагы элчилиги тарабынан уюштурулган көргөзмөгө коюлган эмгектери гравюра техникасында жасалып, анда орто кылымдагы турмуштук көрүнүштөр чебердик менен баш сөөктөрдүн сүрөттөрүндө катылгандыгы менен уникалдуу. Венгерского художника графика. Бул көркөм чыгармалар бизди техникалык чеберчилиги менен гана таң калтырбастан, адамдын акылы кылымдар бою өзүнүн иллюзияларын жана символдорун искусствода кантип издеп келгенин ойлонууга түрткү берет деп ишенем. Венгриянын Кыргыз Республикасындагы элчилигине бул көргөзмөнү уюштургандыгы үчүн жана сүрөтчү Ороско таланты жана чыгармачылыгы үчүн ыраазычылык билдирем. Көргөзмө Венгрия менен Кыргызстандын ортосундагы маданий кызматташууда көрүнүктүү окуя болот деп ишенем. Это уникальная выставка, где мастер иллюзий Орос представляет нам свои работы. Барына белгилүү болгондой, мындай уникалдуу көргөзмөлөр өлкөлөр ортосундагы маданий кызматташууну бекемдеп, көрүүчүнү искусствонун өзгөчө дүйнөсүнө жетелейт. Дело в том, что это уже вторая выставка здесь в Кыргызстане. Бул ушул эле сүрөтчүнүн экинчи көргөзмөсү. Биринчи көргөзмө искусство сүйүүчүлөр тарабынан чоң кызыгууну жаратып, абдан ийгиликтүү өттү. Мына ошондо автордун чыгармаларын элге тартуулоону улантууну чечтик. Кыргызстан менен Венгриянын маданий кызматташуусунун алкагында Венгриянын Кыргызстандагы кино күндөрүн, ал эми Венгрияда Кыргызстандын кино күндөрүн өткөрүп келебиз. Эки элдин маданиятын бири-бирине таанытуу максатында көптөгөн маданий иш-чараларды уюштуруудабыз. Алдыда дагы 2-3 көргөзмө өткөрүү планыбыз бар. Ойлондура турган көргөзмөлөр да буларчы. Баштын ичиндеки эле ар кандай адамдардын сөйлөкөттөрү, кебетелери. Булар бүгүнкү мажарлардын басып өткөн жолу, улуу тарыхый жолу, кийимдерин карасаңар деле ошондой. А бирок жан дүйнөсүндө булар деле биз. Ички эң байыркы жан дүйнөсүндө. Ошондуктан мындай көргөзмөлөр биздин кыргыз жаштарын, кыргыз эли көбүрөөк көрсө, көбүрөөк таанышса. Көргөзмө 18 майга чейин уланмакчы. Зарема Дженалиева, Азамат Жумадилов, Азия ТВ, Бишкек. Апта ичинде болуп өткөн негизги жаңылыктардын өзөгүн мына ушул окуялар түздү. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3W Чекит, Азия ТВ Чекит KG сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларынан, ошондой эле YouTube каналынан тааныша аласыздар. Алдыңкы мүнөттөрдө аба ырайы жана валюталар курсуна көңүлүңүздөрдү бурабыз. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Сак саламатта туруңуздар.